Москва шаарындагы Кут Курулуш компаниясынын кеңсеси 2021-жылдан бери иштейт. 5 жылдан бери ушул биздин долбоорубузду алып барат. Кут Курулуш компаниясынын жалпы сатылган батирлеринин, жаңылбасам, акыркы биздин Алтай шаарчабыздан дагы чыгарсак болот, дээрлик 1/5 бөлүгү Москвадагы кеңсебизден оформление болот, ошол жактан сатылат. Москва шаарындагы биздин кеңсебиздин ачылышынын бирден бир себеби: көптөгөн Кыргызстандын жарандары Москва шаарында иштеп келет жана алардын эң биринчиден кыялы бул үйлүү болуш. Ошого байланыштуу Кут Курулуш компаниясы ушул кыялын аткарууга аракет жасайт. Москва шаарында кеңсебиздин кылган кызматы өтө зор, өтө чоң. Себеби дегенде, ал жакта чындап келгенде азыркы учурда өтө чоң тоскоолдуктар болуп атат. Бул жерде кеңседе иштеген, азыр бизде 10дон айланасында кызматкерлер иштейт. Алардын документ иштери, офистин документ иштери чындыгында чоң чоң кыйынчылыктарды жаратып атат, тоскоолдуктар болуп атат. Ошого карабастан балдар, кыздар иштеп атышат ал жакта. Аларга ошо чоң рахмат айтып кетем учурдан пайдаланып. Мен жогорку деңгээлде айтам, канткен күндө дагы ал жакта эми сатуу канчалык аз болуп калса дагы, мекендештерибиз үчүн, алардын үйлүү болушу үчүн кызмат көрсөтүп атышат. Баардыгына чоң рахмат. Кут Курулуш компаниясы ушул Москва шаарындагы жарандардын ар бирин үйлүү кылганга аракет кылат. Эмнеге дегенде, баардык биздин жарандарыбыз ушул Москва шаарында болобу, башка өлкөлөрдө болобу, ар түрдүү тармактарда иштешет. Демек, ал жактан тажрыйбаларды алып, ошол тажрыйбалар менен келип Кыргызстандан бөлүшсө деген үмүт бар. Эгерде ушул тажрыйба менен Кыргызстанга келип бөлүшө турган болсо, биздин Кыргызстанды өсүп өнүгүшүнө чоң салым кошушат деп ишенебиз.